Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар? Талас областы, Манас районунун тургундары. Манас району Семетейде бизнеске мына даяр магазин сатыкка чыгып атат. Бул Семетейдин центринде, туугандар. Бул жакта «Үч коргон» рестораны, ошонун эле бет маңдайында. Бул жака центрга чыгып кетебиз, туугандар. Бул элдик банк уже. Бул жака ошо дагы баласы бар, тияк бияка чыгып кетебиз. Бул жерде көптөр эле билсе керек, өтүп жүрүп билет. Азыркы учурда бул жакта дары дармек ушундайлар сатат, жер семирткичтерди. Бүгүн жабык экен. Анан мынакей ушул жолдун эле боюнда, ким алса да бизнеске ылайыктуу жер. Общий аянты 23 сотик, 23, 24 сотик ушундай. Өткөндө чыгарганда сали аксакал туура эмес маалымат берип калыптыр. Азыр баласы келип ушундай неме кылып атат, документ боюнча ушундай деп. Анан бул жерге чейин мына көпүрө, бул контейнер кетет, ал өздөрүнкү, бул кетет. Негизи бул жактан баштап мына полный бул жактын баардыгы сатылат. Огородун көрсөтүп берип коеюн сиздерге. Мынакей сиздерге чагылдырып берип коеюн. Мына билинип турат, бул круговой бүт тосулуп турат. Огороду да жакшы экен бул жакта. Анан өзүңүздөр тосуп дагы ушундай неме кылып алсаңыздар болот. Өзү сонун жерде, мына спортзалга да жакын жыргал да, сонун. Центрга да жакын, бизнес кылганга өтө сонун. Ылайыктуу жер, өзү да мындай даяр неме салынып калган магазин. Баасына келсек, баасы келишим баа сурап атат, эми кожоюндун талабы. Ал эми өзүңүздөр келишип алсаңыздар болот. Бул жакта суусу бар экен, кудугу бар экен, мынакей көрүп тургандай. Жакшы. Бүт документтеринин баары жакшы экен. Ушул кызыккандар болсо байланыш кылып, ушул мурда 18 сотик деп туура эмес маалымат берип атыптыр. Негизи 23, 24 сотик экен да бул жер. Ушундай экен. Мына эки ход да бул жерде, эки жак менен кирет. «Үч коргон» эле бет маңдайында тойкананын. Байланыш кыла экранда номерге кызыккандар болсо. Мынакей. Буюрса, бул жактарга да Wi-Fi кирип атат. Келечекте Wi-Fi тарттырып, бул жерде интернет жагы жакшы болот экен. Кээ бирлер чалып алып, кандай варианттар бар деп сурашы мүмкүн, мындай алмаша турган жолдор бар депчи. Андай жолдор эч кандай жок экен. Ал боюнча чалбай эле коюңуздар. Только мындай акчага эле алмашат, болду. Ошол эле вариант. Талас областы, Манас району, Семетейде, туугандар.